Ассалому алейкум барыңыздарга! Бүгүн менде спорт сүйүүчүлөргө сонун жаңылыгым бар. Ал жаңылык бир гана эркектер үчүн эмес, кыздарга дагы тиешелүү. Андыктан видеону аягына чейин көрүңүздөр. Достор, эмне жаңылык десеңиздер, мен бүгүн оюн өткөрөм. Ал кандай оюн десеңиздер, бул жөн гана жеңил көнүгүү. Ошол көнүгүүнү аткарыш керек жана менин белектеримди утуп алышыңар керек. Бул оюндун максаты, биринчиден, албетте, ден соолукка кам көрүү жана ошондой эле ден соолукту чыңдоо, ар дайым спорт менен машыгууга. Анан, албетте, азыркы жашоодо эмне, баарыбыз эле негатив болбой, ушул спорт менен дос болууга, албетте, мен чакырамын. Бул оюнду ошон үчүн уюштурдум. Андыктан видеону акырына чейин көрүңүздөр. Анан да айта кетчү, кимдер катыша алат? Анткени менин катталуучуларым Россияда, Казакстанда, Өзбекстанда, Тажикстанда катталуучуларым бар. Аларга дагы айтып коеюн, албетте, сиздер дагы катышсаңыздар болот. Менин көнүгүүмдү аткарып, албетте, белекти утуп алыңыздар. Биз азыр оюндун шартына келдик. Оюндун шартын түшүндүрө кетсем, эркектер үчүн эки шанс бар да, мындайча айтканда, эки көнүгүү. Бул биринчи көнүгүү: турниктен. Мен ойлодум, 30 жолу тартынайлык деп. Андан кийин досторум айтты, 30 жолу бир аз кыйын болуп калат. Андан кийин 25ке түштүк, 25тен 20га түштүк, 20дан эң 18ге түштүк. Мен ойлойм, 18 жолу баардыгыбыз эле тартынабыз го деп. Экинчи бул көнүгүү: эгерде турникти кыла албай турган болсо, анда отжиманияны кылсак болот. 50 дедик, 50 бир аз көбөйүп кетти, мейли деп 40ка түшүрдүк. Эркектер үчүн ушул эки көнүгүүнү биз койдук. Эки көнүгүүнү аткарып утуп алыңыздар керек. Ал эми айымдарга келдик. Айымдардын көнүгүүсүн мен көргөзүп берейин өзүм. Отуруп туруу. Мен ойлойм, айымдарга 40 жакшы го дейм, 40тан ылдый бул жеңилирээк болуп калат. Анда эмесе көнүгүүнү көргөзөм: бир, эки, бир, эки, бир, эки. Ошентип 40 жолу кылышыңыздар керек. Достор, мен ойлойм, баардыгын түшүндүрүп бердим, түшүнүктүү болду окшойт. Эми менин бир аз гана кайрылуу шартым бар. Бул, биринчиден, мага подписка болушуңуз керек. Экинчиден, менин видеомду баракчаңызга жүктөшүңүз керек. Үчүнчү, лайк жана комментарийни обязательно унутпаңыздар. Будан тышкары, эң жакшысы, эгерде видео кимдер аткарылбаса, жакшы комментарий жазганга менден жайкы футболка белек берилет.